Дасторконго бата тилөө. Бата тиле, ичип жеп бүттүк, эми аш ичкенден жылуу сөз, ак тилек угуп ал дегенди туюнтат. Ага карата эт жеп бүткөндөн кийин дасторконго бата тиленет. Батаны үйдүн баласы же үй ээси тилейт. Бата көбүнчө суу куюучу балдарга карата айтылат. Отургандар ичип жеп бүткөндөн кийин бала тура калып, алаканын жайып, "Оомин" дейт. Эл жапырт алакан жайып, "Оомин" деп келишип, "Бак карасын, кыдыр даарысын, өмүрүң узак болсун, талайлуу бол, эчтекеден кем болбо" деген өңдүү баталарын берет. Бата тилеген бала эл жапырт бата берип бүтмөйүн алакан жайып, эң акырында жүзүнө эки алаканын тийгизет. Колго уул суу куйганда бериле турган бата. Булактай тунук бол, кичүүгө өрнөк бол, жакшыга өнөк бол, жаман көздөн калыс бол, каптап кирсе калың жоо, каш кайтарар сээси бол, акыл ойдун кени бол, арстандай айбаттуу бол, чалкар болуп көлдөй тол, чалкыган узак өмүрлүү бол, өмүрдүн баркын бил, жакшынын кадырын бил, адамдын адалын бил, достун адилин бил, жарыңдын көңүлүн бил, эне сүтүн актай бил, кудайдын амирин бил. Оомийин.